Жети-9 Саруу айылында айылдык кеңештин депутаттарын шайлоо өтүп жатат. Өнөктүктө тартип бузуулар же кандайдыр бир техникалык мүчүлүштүктөр байкала элек. Аймакта 4 шайлоо тилкеси иштеп добуштарды кабыл алууда. Ал эми шайлоо тилкелерине келген добуш берүүчүлөрдүн маанайы жакшы. Саат 10:00-гө карата 159 шайлоочу добуш беришти. Мындан сырткары аралыктан добуш бергендердин саны 7ге жетти. Аралыктан шайлоо укмасы биринчилерден болуп Саруу айыл аймагында ишке ашып жатат. Белгилей кетсек, 2019-жылы дагы Саруу айылдык кеңешине биринчи жолу аялдардын квотасы боюнча шайлоо жүргөн. Айта кетсек, бүгүнкү шайлоо өнөктүгүндө 41 талапкер депутат болууга ат салышып жатса, анын 13 аялдар. Талапкерлигин көрсөтүп жаткандардын 40% буга чейин айылдык кеңеште депутат болуп иштегендер. Шайлоонун айырмачылыгы аралыктан шайлоо боюнча өзгөчөлүгү болуп жатат. Биздин Саруу айылынын тургундары Бишкекте шайлоо участкасында ошол жакта окуган 18 жаштан өйдөгүлөр ошол жерде иштегендер Борбордук шайлоо комиссиясына барып мурунтадан арыз берген 109 адам ошолор жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлай алышат. Бул Саруу айылында пропискада тургандар шайлай алышат. Өзгөчөлүктөрү ушунда. Бул жаңы аппараттар келгенде пилотный болуп Саруу айылдык кеңешинде биринчи жолу болуп жатат.